Саламатсыздарбы, түз эфирде калыстыбы программасы студияда Азиз Шаршынбаев. Советтер Союзу убагында бизге буга чейин кыргыздардын өзүнүн жазуусу болгон эмес деп бизди ишендирип келишкен. Эгемен алгандан баштап биз өзүбүздүн да жазуубуз болгондугун билдик, ал гана эмес жазуубуз гана болгону аз келгенсип биз бир убакта күчтүү мамлекет болгонубуз дагы билинди. Ал жөнүндө азыркы чоң мамлекеттердин окумуштуулары жана өзүбүздүн окумуштуулары дагы тактап чыгышты. Ошондой эле эгемендүүлүк алгандан баштап өзүбүздүн тарыхыбызды изилдөөлөр башталды. Биз бүгүн студияга кыргыздардын улуу дөөлөт убагында колдонгон кыргыз алфавитин жандандырган элери битикчи деген аты бар тарыхчыны чакырдык. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сиздин өзүңүздүн атыңыз Назикбек Кыдырмышев болгон мурда. Анан эмне себептен ушундай элери битикчи деген атка өткөнсүз? Негизи бул псевдоним, анткени мен ошо байыркы кыргыз жазуусун жандандырып жайылтууга аракет кылган үчүн анын өз аты ошо битик болуп атат да. Анткени кыргыз алфавитинин аты битик. Анткени мисалы Орхон Энисей жазуусу же Руни Сымал жазуу дегенде бул илимий термин да. Өздөрү жазганда мына битик битидим деп жазууну жаздым деп жазчу да. Ошо өз аты битик болот. Кыргыздар ошол сиз жандандырып чыккан алфавиттин негизинде мурда бири бирине кат жазышкан экен да. Бул кандай болду? Албетте, ооба, бул абдан мындай кеңири колдонгон алфавит болчу. Анткени мындай эле азыр деле граффити деп коет атпайбы? Ооба. Жөнө эле мындай мергенчиликке чыкканда же дагы бирдеме, мен биякта здесь был Вася дейли, азыр деле ошондой жазуулар табылып атат да. Мен биякта өттүм, мына мергенчиликтен мага кут берсин дегендей мындай деген ушундай жазуулар бар да. Кыргыздар ошол учурда кагазга жазганбы же териге жазганбы? Ар кандай жазуулар бар болчу. Анткени мисалы буга чейин тилекке каршы ошо таш жазуулар жакшы сакталып калды да. Бирок кагаз жазуулар деле бар, ал ичинде бирок бул жалпы түрктөрдүкү да, жалпы түрк элдеринин кагаз жазуудагы китептерге чейин бар да. Анан юридикалык терминдер бар, ар кандай медициналык терминдер ошол жакта кездешип турат да. Ошол учурда кандай жазылган, сиз ошол илгерки биздин ата бабаларыбыз жазган тамга менен жаза аласыз да мисалы? Ооба, албетте, мен мисалы өзүнчө бир биз методикам бар, мындай өзүнчө таблица куруп бердим. Биякта жоон анан ичке үндүлөр көп. Мындай бизде сингармонизм мыйзамы деп коет го, ошого баш ийет да ушул таблицасычы. Анан бир аз башкача болуп атат да. Анан ушу көбүнчө ушундай таблицаны элге таратабыз, анан аты жөнүн үйрөтөбүз да кандай жазганын. Өзүнүн аты жөнүн. Өзүнүн аты жөнүн. Анан бизде мындай деле эме бар болуп атат. Бишкек проект деген жазуу го? Ооба, бул Бишкек мисалы. Бишкек деген жазуу. Негизи алфавит эмнеге кереги бар? Алфавит окуган үчүн эле керек да. Китептер жок болгон үчүн азырынча балким биз туристтик бир максаттарда колдонсок болот. Же мындай маданий иш чара болгондо ошондой эле да. Бирок биздин кыялыбыз албетте ушу кыргыздар ушул алфавитке өтүп кетсе экен деп. Келечекте биздин кыргыз эли ушул алфавитке өтүп кетиши мүмкүн деп ойлойсузбу? Балким менимче бул жөн эле саясий эрк болуш керек да. Анткени бизден кичинекей элдерде грузин болобу, армян болобу өз алфавити бар. Алар жакшы эле өнүгүп өсүп жүрөт да. Мен элдер менен сүйлөшкөндө ушундай таң калдым, бүгүн бирөө менен сүйлөшүп кыргыз алфавити боюнча программа өзүнүкү десе чотушат, чын эле кыргыз алфавити болду беле деп. Негизи ошого азыр көп жайыла элек. А булар кандай жазылчу? Оңдон солго? Оңдон солго жазылчу. Оңдон мурдагы Бишкек дегенде бияктан мынтип окуйбуз да, биш кек деп. Оңдон солго. Сиз кыргыздын алфавитин жандандыруу менен чын эле чоң эмгек кылыптырсыз деп ойлойм, кээ бир саясатчыларга караганда. Айтыңызчы, тарых илиминин мааниси кандай, негизи мааниси? Анын бизге кандай таасир этет тарыхтын? Негизи жакшы сөздөр бар да,
ким өткөндү башкарып турса, өткөн чакты башкарып турса, ошо азыркы учурду башкарат. Ким азыркы учурду башкарат, ошо келечекти башкарат деп тарых жөнүндө ошо сөздөр бар да. Анткени мисалы карабайсыңар, сиз айткандай эле кыргызды мындай жапайы көрсөтүп, алфавити жок, сабатсыз көрсөтүп, көчмөндөр бирден болсо эле тияка бияка барып мародер катары эле көрсөтүп койчу да чын эле. Ошол эле кинолор болобу же дагы бир тиги Мулан деген мультфильм дүйнөгө белгилүү Кытайдыкы, Диснейдики да. Ооба. Аякты деле көчмөндөр ошондой көрсөтүлгөндө жапайы, анан аттар деле мына укмуш башкача аттар көрсөтүп коёт да. Анан биз ошого көнүп калбадык. Ошонусу жаман болуп атат да. Биз ушундай биз эл деле эмес болчубуз, анан Советтер Союзу келип, ошондо бизди эл кылды, ошондо деп ойлоп алганбыз. Ошондо эл агартуу саясаты ошондо башталган деп эле ошентип ойлоп жүрөбүз да. Бунун баары бул тарыхыбыз ошондо жазылган, ошол үчүн да. Ошентип түшүнүп калдым. Бул түшүнүк азыр дагы жалпы азыр деле кетелек, кетелек деле. Биздин жазыбыз болгон эмес, же болбосо биз качандыр бир убакта күчтүү мамлекет болгонубузду баардык кыргыздардын баары биле бербейт. Анткени мындай саясат болчу да, мисалы ошол эле күчтүү мамлекет боюнча кыргыз улуу дөөлөтү доору 6-чы кылым менен 9-чу кылымга чейин аралыкта болушу керек. Анан өз мындай империя курулганда бул 840-жы жылдан баштап 925-жы жылга чейин да. Бирок бизде Советтер Союзунда улуу байкебиз болбосу да орус эли. Ооба. Алар 9-чу кылымда калыптанган. Андан эртерээк калыптанган эл болбош керек болчу да. Баары күчү болуш керек да. Ошол үчүн мисалы ошо кыргызды 16-чу кылымда калыптанды ушул Теңир тоодо деп жазылган да биздин тарыхыбызда. Ошондо Малов деген ушул байыркы кыргыз алфавитин изилдеген орус окумуштуусу Питерден бияка Бишкекке келип биринчи китепти жазганда Енисейская письменность кыргызов деп жазган. Дагы эле ошонун обложкасы бар китептин, эски китебининчи. Анан бияка келип айтып атпайбы, эй кыргыздар, мына силердин жазууңар бар болчу, силерди 6-чы кылымдан баштап мамлекетиңер бар болчу дегенде тигилер марксисттин идеологиясына карата ошо орус Советтер Союзунун 16-чы кылымда калыптандык деген үчүн күлгөн ошогочу Маловго. Мындай мүмкүн эмес деп. Анан ошол үчүн Енисейская письменность тюрков деп чыгып калды ошо китеп. Сиз тарыхты азыр бөлөкчө көз караш менен изилдеп жүргөн адамсыз. Айтыңызчы, орустар дагы бизден эмнен жашырган? Эми Союз убагында азыр болсо баарын эле жаман айтыла бергенге болбойт, анткени орустардын дагы тарыхчылары, илим постору ошолор тарабынан такталды. Биздин бир кезде күчтүү мамлекет болгонубузду. Ошол учурда деле биз кандай күчтүү мамлекет болгонбуз? Эгер сиз тарыхты изилдесеңиз, эгер азыркыга салыштырсак. Бул мамлекет бир аз башкача болсо да, азыр бизге биз башка мамлекет күчтүү мамлекет болгон. Ал мындай айтса болот, горизонталдуу да. Мисалы, ошондо кыргыздардын эси жакшы эле мындай эс тутуму, акыл эстүүсү абдан жакшы болчу. Мисалы полиция, милиция жок болчу, налоговый жок болчу. Өзүлөр эле мына бул биздин мамлекетибиз, бияктан урдабаш керек, бияктан эметиш керек эле, өзүлөр эле салык, өзүлөр эле төлөчү. Жок, керек болсо ашар кылып элечи. Ошол учурда эле такыр башкача бир түр мамлекет да булчу эл деген. Ошол учурда эле бизден бөлөк деле күчтүү мамлекеттер Кытай, түрктөр, ошолор менен болгон мамилесин изилдеп чыккан жок белеңиз деген. Мамилеси деле бар болчу, мисалы ошол Кытайдын ал белгилүү эле баарын айтчу. Бирок мен айткым келгеним мындай мамлекеттик структураларды караганда такыр бөлөк болуп атпайбы? Азыркы мамлекеттик структура да эмес да. Бул азыркы мамлекеттик структура жок болгон үчүн кыргыздарды мынтип силердин мамлекетиңер жок болчу деп жазып койгон да тарыхтачы. Бизде башка түр мамлекет болчу эл деген. Бул такыр башкача да. Мисал үчүн азыр кандай десек, саясатта бизге тышкы саясатыбызда чоң мамлекеттердин көзүн карап иш кылат.
Ошол учурда деле ошондойлор бар болчу да, мисалы үчүн Кытайды карап, же уйгур каганатын карап, ошол учурдагы түрктөр менен мамилеси азыркы менен салыштырса болот да, окшош эле болсо керек деп ойлойм да. Окшоштук деле бар, бирок негизичи дайым эле ушу көз каранды болгон эңсеп жүргөн эл болчубуз. Ошол учурда азыр такыр башкача болуп калдык да, анткени биздин тарыхыбызды бурмалап, мына силер улуу байкесиз жашай албайсыңар деген сөз пайда болуп калат. Ооба, дагы эле. Анткени кыласа деле. Ошондо тарыхта ошо методология, тарыхты кантип мектепте бериш керек. Кээ бирөө ойлоп атат, мына Орусия болбосо, Советтер Союзу болбосо, биз Афганистанда жашап калмакпыз, же бизди Кытай басып алмак депчи. Кээ бирөө ойлоп атат, бул менин жеке пикирим деп. Жок, бул мектептен башында мынтип тыгып салган. Союз убагында бизге ишендирилген нерселер да. 30-40 методология тарых сабактарын кантип бериш керек деген марксист историк деген журналдар, историк кандай историк КПСС дегенде ошол жакта баары ушинтип сабактарды ушинтип бергиле деп жазылып турат. Силер өз алдыңарча жашай албайсыңар. Жашай албайсыңар, силер эл эмессиңер. Силерди Кытай басышы мүмкүн. Же Британия басып алат деп ушинтип эле. Анан азыркылар ушинтип, ой, биз эмне кылабыз, көз каранды болгону, бизди бирөө басып алат дегенде ойлоп атат да. Бул менин оюм депчи, бул анын ою эмес да. Бизге бул союз убагында эле киргизилген ой, азыр дагы калган турбайбы? Кээ бир кишилер өзүн манкурт сезбейт экен. Манкурт негизи өзүн манкурт эч качан сезбейт экен. Бул союз убагынан кийин Бажы союзуна киргенге дагы ушундай ойлор түрткү берди болуш керек. Ошондой эле болуш керек. Анткени биз Бажы союзуна кирбесек, бизди тигил басат, бизди бул басат. Негизи кыргыздар башынан эле чоң мамлекеттерге баш бербей жашап келген да. Ошондой эле болчу. Туура ошол мисалы элестетип көрсөңөр, мындай 2000 жылдын ушу тарых боюнча, 2000 жылдык тарыхыбыз боюнча, жылдык боюнча бир 70% биз мындай эч кимге баш ийбей жашадык да. 30% ошол убакыттан, 30 балким 30% деле бирөөгө баш ийип аргасыз. Бирок андан кийин да роль көз каранды эмес болуп кетчүбүз да. Же жарым көз каранды. Бул сиздин көз карашыңыз абдан жаңы көз караш, бул мен үчүн дагы күтүүсүз. Айтыңызчы, негизи өзүбүз, биз кыргыздар мусулманчылыкка кайсы жылы киргенбиз билесизби? Эми кыргыздардын мындай калыптанышы деле эл катары, бул абдан мындай татаал процесс болуп атат. Кээ бир уруулар биякта деле жашап жүргөндө, кыргыздар Енисейде жүргөндө биякта деле кээ бир уруулар анан кыргыз болуп калган да. Негизичи ал урулар ошол эле 9-10 кылымда биякта караханиттердин доорунда ислам кабыл алган да ошондо. Бирок мындай негизи чоң ушул кыргыздын жалпы эли бир 1450 жылдары баштап ошондон ошол кезден баштап тааныш болуп баштаса керек мусулманчылык менен. Ооба, мусулманчылыкка тааныш ошондон баштап акырындык менен келген да. Же Кокон хандыгынын убагында кирдикпи? Жок, жок, ошондой эле башталган да. Анткени мисалы ошол эле 16 кылымдын башында 1503 жылы Мухаммед кыргыз деген бир баатыр чыгып атат. Анан ислам жок болсо анан Мухаммед деген атты коймок эмес да. Бирок ошо тарых боюнча мисалы азыр деле бизде салттуу кыргыздын исламы деп атат. Мамлекеттин саясаты деле ушундай болуп калды. Бизде салттуу кыргыздын ислам болуш керек деп. Бирок бир ката бар, мындай абдан маанилүү ката болуп атат. Ал бизде салттуу ислам бул ханифи мазхабтын суни ислам болчу депчи. Бул туура эмес да. Абдан бизде суфист ислам болчу. Мисалы ошол эле сопу деп коет, олуя деп коет, ошолор мурда дервиштер, ошондо элдин арасында ошолор жүрүштү. Накшбандия деген орден болчу. Ошолор. Мисалы ошол эле Манаста Бабеддин, Манастын пири Бабеддин болуп атат. Же Каныкейди Бухарадан алып атат. Ошо Накшбандия исламдын ордени ошо Бухарада жайгаштырган да.
Ошоктан келип атат бизге. А негизинен 14-чү кылымынан баштап кирген деп. Ошондой билдим байсыз. 15-чү, 15-чү. Биз билген боюнча сиз 16-чы жылдагы үркүн боюнча изилдеп жүрүптүрсүз. Ошол 16-чы жылдагы үркүн боюнча жаңы эмнелерди таптыңыз? Биз билбеген, балким биз туйбаган, көрбөгөн. Жаңы деле эчтеке жок, анткени көп ойлор ошол эле 16-чы жылдан кийин эле айтылган. Мен көбүнчө бул көтөрүлүш эмес болчу деген оюмду мындай элге киргизейин деп атам. Анткени биз 16-чы жыл дегенде жалгыз гана 16-чы жылды көрүп атабыз да. Бирок падышалык саясатын карап көрсөк, эртеби кечпи кыргыздарды куумакты. Ошол үчүн мисалы ошо Георгий Бройдо деген бар, ал айтат, ошо көтөрүлүштө атайын мындай ап чыккан депчи. Өздөрү жасашкан, анан ошого шылтоо кылып кыргызды жеринен кууган деп. Ошо көз карашка толугу менен кошулам. Анткени жөнөкөй эле документтерди карап көрсөңөр, орустардын мисалы офицерлердин отчеттору. Аякта мынтип жазып турат да, мына көтөрүш бунтовщиктер менен барып салгылаштык. Салгылашканда 1000 кишини өлтүрдүк, 10,000 койду алып алдык. Эми кыргыздар ушунда 10,000 кой менен ким ошо эме салгылашууга барат? Жөн эле Кытайга качып бараткан элди тонуп, ошону мына биз 1,000 кишинин кайдан 10,000 кой болот дейсиз. Ошондой ошолорду тоноп, ошолорду өлтүрүп, мына биз жазаладык көтөрүшчүлөрдү деп ошентип отчеттерди берген. Бирок негизи тарых боюнча карап көрсөк, Смиреченское казачье войско деген биякта жайгаштырылган да. Тарых боюнча бүт жакта казачье войско келгенде жергиликтүү калкты сүрүп чыккан, жок кылган. Кубанский казак болобу, Уральский казак болобу, Ставропольский, жергиликтүү калк эч жакта калган эмес. Бизде да ушундай тагдыр болмок. Бул жөн эле мурда бунт деген бул башка маани да. Бунт деген бул падышанын жарлыгына баш ийбеген ээн баштык деген сөз да, бунт деген. Качканда деле бунтовщик болосуң. Жөн эле Кытайга качам деген. Качса деле бунт. Ооба, каршылык, ошол каршылык катар эсептелчү да. Ошол үчүн ошону бунтовщик деп. Кыргыздын азыр биз тарыхчылар көтөрүлүш, улуу көтөрүлүш деп атат, тийинде мындай деп. Бирок кыргыздын негизи мындай фольклоруна караганда бул же үркүн, үркүн деген билесиң, качуу деген сөз. Ооба. Же мунт, бунт деп коёт. Ошо бунт деген баш ийбеген деген сөз эле. Бул азырынча сиздин көз карашыңыз гана болуп атат. Бройдонун. Ошол 16-чы жылынын сентябрында эле ошону айткан да. Показания, мои показания Ташкентскому прокурору деп ошондой китеп чыккан. Тарых илиминин мааниси негизи тарых илими эмне үчүн керек деп көп эле билбей жүрбөйбү? Мааниси эмнеде тарых илимдеринин? Негизги мааниси. Негизги азыркы саясат үчүн да мааниси барбы тарых илимдеринин? Менимче негизги мааниси бул чындыкты айтыш керек да, дайымачы. Анткени идеологиябыз ушундай, бир аз калпайтып койсок жакшы болот, идеология үчүн бул жакшы болот дегенде андан кийин эки эсери кымбат болуп калат экен да. Мисал үчүн. Мисал үчүн. Мисалы союз убагында биздин тарыхыбыз бурмаланды да, туурабы? Тарых баарын тастыктайт деген сөз бекеринен чыкпайт да. Азыр ошол бурмалангандар ачыкка чыгып отурат да. Жок, ошо чыкканда ошондо Советтер союзунун авторитети түшүп калып атпайбы? Бизге калп айтып жүргөндүрбайбы деп ошондо такыр эле ошонун авторитети түшүп калат да. Же мисалы бизде азыр айтып атат, мына негизичи кытайлык кыргыздар үркүн дегенде үч эмеге бөлөт да. Чоң үркүн дегенде ошо 16-чы жылды айтат экен да. Ооба. 20-чы жылдары басмачылык болгондо орто үркүн деп койдук. Ошондо да качты да элчи. Ооба. Кичи үркүн деп коллективизацияны айтып. Колхоз башталганда. Мисалы биз үчүн колхоздор мындай позитивдүү көрүнүш болуп атат.
Качкындар айтып атпайбы, биз ачкадан өлүп аттык тиңденде. Ошо идеология боюнча биз Абдрахманов казактарды ачкачылыктан сактап калды. Бизде ачкачылык жок болду деп. Бирок кээ бир маалыматка таянсак 40 000 кишидей ошо Абдрахмановдун учурунда өлүптүр ачкадан. Бирок ошо идеологиялык биз ошо биздин республикабызды негиздөөчүлөр Абдрахманов деп ошону айта албай жүрөбүз. Ал Абдрахманов кантип сактап калган ачарчылыктан? Негизи кырылганын билебиз. Казак бизде үркүн болсо, буларда чоң ачарчылык болгон. 2 жыл. Кантип сактап калган? Сактаган жок деп айтпайм. Бизде жазылып жүрөт, сактады деп. Бирок бизде тарыхта. Сиз аны кайсы булактардан тактап чыктыңыз? Бул жөн эле ошо статистикадан, бул менин эле макалам эмес да. Бул башка бир аял жазган. Жөн эле статистиканы карап, переписти карап эле, караса эле 40 000 киши жетпейт. Негизичи, негизи бүт советтер союзунда ачкачылык болгон. Бүт советтер союзу. Ошол учурда. Ошол учурда. Анан кантип эле Кыргызстанда болбойт. Бирок биздин ата-энелерибизден уккандар боюнча алсак, ал туура келбей калат. Чоң ата, чоң энелерибизден. Туура эле келет. Анткени ошол учурдагыны сүрөттөп айтып бергенин мен деле өз биздин айылдагы картаң кишилерден уккам. Казактар аябай көп келген, анан ачка болуп келишкен, көп кырылган деп. Бул чындык эле да. Анын ичинде кыргыздар деле кырылган. Ошол ачарчылыкка байланыштуу. Бирок канчалык деңгээлде эми ачарчылыктан качкан эмес да. Ошондой албетте бар болчу, бирок кандай десем, ошо деле мисалы биз үчүн ошо Абдрахмановдун авторитети керекпи же 40 000 кишинин өлгөнү керекпи? Мен анча түшүнгөн жокмун. Жок, мисалы айткан мындай да, ачарчылык жок деген сөз бул туура эмес болуп атпайбы? Фактыларга таянсак. Ооба. Бирок идеология бизде кандай болуп атат? Айтматов, Төрөкул, Абдрахманов, Жусуп, Тыныстанов бул биздин республиканын аталарыбыз деп чыгып атабыз, чын эле? Ооба, айтылып атат. Айтылып атат ошондо. Ошол үчүн бизде ачарчылык жок деп калп сөз кетип атат. Демек сиз ошол казактар менен кошо эле кыргыздарда да ачарчылык болгон деп? Болгон деген оюмда. Сиздин оюңуз боюнча. Бул жакында эле болгон окуяда. Муну сиз эмнелер менен тастыктап атасыз? Бул менин макалам эмес деп атпайм, бул жөн эле ошо переписти алып эле эл каттоодон көрүнүп турат. Сиз тарых изилдөөчү катары кыргыздын алфавитин жандандырып чыкканыңыз, бул чын эле жакшы нерсе. Дагы эмнени биз билбеген тарыхтын учурларын таап чыктыңыз? Жок, мындай айта берсек көп нерселер эле болот да. Мисалы үчүн? Мисалы үчүн ошол эле биз азыркы басмачылар боюнча. Аларды кандай негативдүү көрсөтүлгөн, чын эле? Эми союз убагында ошондой көрсөтүлгөн. Союз убагында деле азыр деле ушундай көрсөтүлүп атат. Жок, азыр эми билебиз да, өтө анчалык болбогон. Болгон алар большевиктерге каршы чыкты десек дагы болот, же болбосо орус падышачылыгына эле мурда каршы болуп күрөшүп келишкен. Жок, мындай болуп атат да, бизде кино менен анан ошондой өткөн мисалы басмачыларга каршы кээде айтып койсоң, Чокморов кинодо тартылбадыбы басмачыларга каршы чыгыпчы? Ооба. Анан сен Чокморовго тийишкенсип болуп калып атат да, басмачыларды мактап койсоңчу. Ооба. Ошондой образдар болуп калды да бизде мындай мээгесин. Жок, кээ бирөөлөрүн да ал союз учурунда көп калыптанган адамдар үчүн, калгандары түшүнөт. Сиздин оюңузча ошол басмачылык убакта эмнелерди айтат элеңиз? Алар булар кимдер болгон? Жок, негизичи жалпы мындай карап көрсөк советтик доору бизде позитивдүү көрүнүш ээ болуп калбадыбы? Кыргыздарды мына ошо жапайчылыктан алып чыкты, кыргыздар кырылып калмак 16 жылда же дагы бирдеме ушинтип эле сүйлөп. Бирок азыркы чыгып аткан документтерге карата абдан көп кишилер кырылган да 30 жыл, ошол коллективизация учурунда, ошол 20 жылдарында.
Мисалы билесиз бе? Жок, анын баары белгилүү. Белгилүү эмес. Мисалы ошол эле. Анткени Чыңгыз Айтматовдун атасы, жанагы Касым Тыныстаровдун тандары жөнүндө чындык чыкканда сонун бардыгы чыкканда. Жок, ошол эле Касым Тыныстанов, ошол эле Төрөкул Айтматов, Абдрахманов болсо, ошо 138 кишини эле билип атпайбызбы? 37-чи жылы атылганынчы. Ага чейин билмегендер буга чейин кишилер, миң деген биз жөнөлө эле кайта эле ошо хандарыбызды аяп карапайым элди байкабай калып атпайбызбы? Ошондой болуп атат да, алар эмне киши эмеспи? Алар деле киши. Жок, киши. А сиздин изилдөөңүз боюнча канча киши өлүптүр ошол учурда 90-чу жылдары? 40 000 кишиге чейин репрессия болгон Кыргызстандачы. Анын ичинде көбү доо судебине атылып кеткен. Мисалы, документтер бар, 120 кишидей жөнөлө эле Андижан станциясында, темир жол станциясынан вагондордун атып салыптыр Алайдан. Анын баарын байманап деп эле ошо шылтоо менен арест кылып ошо жака апарганда, бирок сотко чейин атылган. Сотко чейин. А бизде ошо 40 000 дегенде соттолгондордун тизмесинде 40 000 болуп атпайбы? Сотко чейин атылгандар көп болуп атпайбы? Ошону билбей атпайбыз. Ошо архивтер тилекке каршы азыр жашыруун болуп атат. Дагы эле жашыруун болуп атабы? Ошончо убакыт өтсө дагы. Ошончо убакыт өтсө дагы. А бул эмне себептен деп ойлойсуз? Себеби анткени биз эми союздан чыктык. Менимче мындай коркуп атат да, анткени НКВДнин ошо аткандарынын деле урпактары бар, атылгандардын деле урпактары бар. Ошолор бири бирине каршы чыгат деп ошондон коркуп атат. Бир нерсе иштеп калбасын. Менимче мындай бир чара бар да, биз ошондой нерселерден жакшы бир мындай түлөө кылыш керек эле да, ошо кыргыз салтына карата элечи. Анткени түлөө дегенде биз бүт ушул каталарыбызды деле башыбызга эл катары, каталарыбызды деле ошондо билип калмакпыз, чындыкты деле айтмакпыз. Кыргызда мындай нерсе бар да, чын дүйнө жана жалган дүйнө депчи. Биз азыр айтып атпайбы, өлгөн кишилер жөнүндө же эчтеке айтпаш керек, же жаман нерсени айтпаш керек деп ошондой чыгып атпайбы? Кыргызда такыр башкача болчу да. Өлгөн кишилер чын дүйнөгө өтүп кетти. Алар жалгыз гана чындыкты эңсейт да. Бул жөн эле тирүүлөр коркконунан айта албайт. Кайта ошо өлгөн кишилерге ошо НКВДнин кишиси болобу, атып жүргөн же атылган киши болобу, чындык керек. Ошондой түлөө керек. Ошондо балким ал күнөөсүнөн кечирилет да. Кандай түлөө бериш керек? Түлөө берилгенде бул кандай десем, бул жалпы түлөө дегенде, бул биринчиден биз ошонун баарын кичине эсибизге кириш керек да. Ушундай чындык болгон, ушундан өтпөш. Түлөө дегенде бул жакшы калалар, ушундан башка өтпөш керек деп. Мисалы 100 жылдык болду 16-чы жылдын. Түлөө берилген жок да. Ушундай сабактар деле алынган жок. Анткени 16-чы жылдын эң негизги сабагы бул көз карандысыз болуш керек. Бирөөнүн чоң байкенин колунда болуп калсаң, каалаганын кылат экен да. Каласа жерди алып алат, каласа кырып салат, каласа керек болгон бир байды башына коюп коет, ал элдин канын иче берет. Ошондой сабактар алынган жок да. Түлөө дегенде бул сабакта алуу күнөөдөн да кечирилген деген сөз да. Кыргыздын салты боюнча дейм. Кыргыздын өзүнүн салтын колдонуп өткөндү эсепке алып, катачылыктарды сизди толугу менен түшүндүм. Эми түшүндүм. Сиз азыр көз карандысыз тарыхчы болуп жүрөсүз. Келечектеги пландарыңызда кыргыз алфавитин жандандырып чыгып турасыз да, келечекте дагы кандай пландарыңыз бар? Эмнени изилдеп чыгайын деген ой максатыңыз? Эң биринчи бул максатта бул десоветизация деген да, декоммунизация. Андан өттүк да, декоммунизация. Жок, андан биз биякта өтө элек экенбиз да. Анткени мисалы азыр деле бизде
кишинин баркы жок да, кишинин укуктарын баалабайбыз. Мамлекеттин күчтүүлүгүн каалайбыз. Мындай азыр кээ бирөө Сталин керек деп чыгып атат биздечи. Мына бизде эч кандай мындай баш, эч кимге баш ийбей калдык дегенде мындай порядок жок деп бизге Сталин керек, бизге катуу мындай камчы керек деп чыгып атат. Кээ бирөө ошондо. Кээ бирөө эмес, көпчүлүк ушундай чыгып атпайбы. Ал туура эмес да, мисалы ошол эле күчтүү киши өлүп калса. Бул негизи бул мыйзамга баш ийүү деген сөз башкача да. Порядок деген ушу Сталиндин порядогу башкача. Бул бир кишиге баш ийсин, бул тирания. Бул порядок эмес да. А мыйзамга баш ийсе баарыбыз. Төбөлдөн баштап тияка чейин. Ошондо мамлекеттүүлүк деген ошо да. Жок, бизде андай ошого азыр деле жүрүп атпайбы. Мисалы үчүн парламентти көрүпкө, же күчтүү президентти көрүпкө деп талашып билесиз да, конституциянын айынан эки жолу революция болду бизде. Мен сиз менен макул эмесмин, ал үчүн күрөшүп атат кыргыздар. Же баарыбыз эле бир хандык каалаган жокпуз азыр? Жок, албетте, бирок негизи карап көрсөк, азыркы процесстерди карап көрсөк эле. Ошол эле телевидение боюнча пропаганда менен эле сотко чейин эле күнөлүү деп коюп койду, чын эле? Андай учурлар дагы бар. Андай учурлар толтура болуп атпайбы? Ал как раз ошол советтер убагында болчу да. Мына элдин душманы деп сотко чейин эле күнөлүп, анан сот жөн эле фарман эмес болуп атып салчу да. Ушундайга кайта келип калып атпайбы? Бул туура эмеспи сиздин? Мисалы ошол эле сиздикин же меникин туура деп айтыш негизи кыйын бул жерде. Жок, мыйзам бузулуп атпайбы? Ооба. Мыйзам боюнча сотко чейин бул киши күнөөлүү деп айтпаш керек да. Президент болобу, телевидение болобу. Ооба, ооба. Ал ошол Советтер Союзунун методу да. Ал бар, бирок андай сиз айткандай нерселер айрым учурларда гана бар деп айта алат элем негизинен. Менимче бул мамлекеттик саясат болуп калды. Менимче. Сиздин көз карашыңызча. Ооба. Сиз азыр көз карандысыз тарыхчы болуп жүрөсүз. Тарых илимдеринин кандидаты болууга же илимий даража алууга кызыгып жүрөсүзбү? Же кереги жокпу сиз үчүн? Эмне үчүн? Анткени бизде 2500 доктор бар экен, 4600 жок негизичи 4600 кандидаттай бар экен. Бул жөн эле формальность болуп калды. Мен мисалы ошол эле университеттерде бир 10 жылдай сабак берип жүргөнмүн. Анан азыркы системабыз такыр эле болбой калыптыр да. Негизичи азыркы системабыз билим берүү система эмес. Жөн эле акча чогултуу система болуп калды. Диплом үчүн эле болуп атат. Контрактник болсоң эле эч кандай отчисление болбойт, чын эле жүрө берет. Окуй, окубайбы. Андай ошон үчүн гана илимий даражаны жогорулатууга баш тарттыңызбы? Ооба, албетте. Мисалы ошол жака иштейм десем керек болот да, илимий даража. А иштегиң келбесе эмне кыласың? Сиз өз азылыңызча гана биздин кыргыз тарыхын изилдеп жүргөн турбайсызбы? Көз карандысыз болгон эле жакшы. Көз карандысыз тарыхчы болгондо ушу азыр өзүңүздүн оюңузду айткан сыяктуу айта аласыз да. Ошон үчүн көз карандысыз ошондой жакшы экен. Мен биринчи жолу өмүрүмдө кезигип отурам көз карандысыз тарыхчыга. Негизинен дагы кандай өзгөчөлүктөрү бар көз карандысыз тарыхтын? Биз көнүп калдык да ошо Советтер Союзунда тарых деген бул мындай точный наука катарычы. Тарых бул жөн эле гуманитардык илим. Биякта бунун көз карашы бар. Так илимдерге кирбейт, анткени талаш тартыштар бар. Ооба, албетте. Бунун көз карашы бар, тигиники, тигиники, анан ушундай эле болуп атат. Бирок биз ошо дагы эле ошо идеологиялык мындай чынжырдын ичинде жүрөбүз, анан тарых ушундай так илим катары карап атабыз. Тарыхчылар деле мурда деле саткын тарыхчылар бар болчу, азыр деле бар. Анан тарыхчылар бийликке жагам деп эле көбүнчөсү ушундай түшүнүктү. Бирок биз дагы бүгүн көз карандысыз тарыхчыны көрүп атабыз. Сиздин ойлоруңузду уктук. Кандайдыр бир эркиндик тең деген нерсе бар экен сизде.
Бул өтө чоң нерсе жана биздин кыргыздын сапатына окшойт чынында. Биз эркиндикти сүйгөн элбиз. Тилекке каршы биздин программабыз дагы аягына келип калды. Өзүңүздүн бөлөк тарыхчыларга окшогон ойлоруңуз менен биздин студияга келип бөлүшкөнүңүз үчүн сизге чоң рахмат. Сизге рахмат чакырам. Мен телекөрүүчүлөргө эскертип кетейин, бүгүн биздин студияга көз карандысыз тарыхчы, кыргыз алфавитин жандандырган элери Бирликчи келди. Сизге чоң рахмат. Сизге рахмат. Ушуну менен биздин программа соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.